Шакиев тоону өзгөртүүгө каршы чыккандарды фейктер деп атады. Бишкекте аткаминер Бангизат жасоого шектелип кармалды. Ал эми элдин 80% дагы эле Садыр Жапаровко ишенет. Берүүдө ушул жана башкалар болот, саламатсызбы? Кыргызстандын министрликтеринин биринин жетектөөчү Адиси банги каражаттарды, психотроптук заттарды жана алардын аналогдорун мыйзамсыз даярдоо беренеси боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги кабарлады. Бангизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөш кызматынын кызматкерлери 34 жаштагы шектөөнү Манас проспектисинде жайгашкан турак үйдүн короосуна кармашкан. Учурда кармалган жаран соттун чечимине ылайык Бишкектеги тергөө абагына киргизилди. Ички иштер министрлиги ал кайсы министрликтин кызматкери экенин тактаган жок. Бишкектин Свердлов райондук сотунун судьясы Акылбек Адимов үй камагына чыгарылганы белгилүү болду. Маалыматты 1-май райондук сотунан тастыкташты. Айрым маалымат сайттары Акылбек Адимов кылмыш жаза кодексинин паралуу беренеси менен шек саналып жатканын, судьяны УКМКнын кызматкерлери кармаганын жазышкан. Атайын кызмат бул иш боюнча эч кандай маалымат берген эмес. Акылбек Адимов 39 жашта, ал 2022 жылы Кыргызстандан чыгарылган иликтөөчү журналист Болот Темировтун ишин караган. Ошондой эле Адимов журналисте маңзат боюнча коюлган айыптын негизсиз экенин айтып актаган. Бүгүн 31-октябрда Бишкекте жаңы сунушталып жаткан ЖМК жөнүндөгү мыйзам долбоорун талкуулаган тегерек стол өттү. Жыйынга парламент төрагасы Нурланбек Шакиев, Жогорку Кеңештин депутаттары, Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов жана акыйкатчы Жамила Жаманбаева, эл аралык жана жарандык коомдун өкүлдөрү катышты. Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев аталган мыйзамды жаңылоо демилгесин колдойт жана өлкөдө сөз эркиндиги башка мамлекеттерге салыштырмалуу жогору деген пикирин билдирди. Ал эми министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов бийлик сунуш кылган ЖМКлар тууралуу мыйзамда сөз эркиндигине эч кандай чектөө жок деп ынандырды. Ошондой эле Байсалов чет элдик өкүл мыйзамындагы кылмыш жоопкерчиликке тартуу нормасы ашыкча болуп калганын билдирди. Кандай болгондо дагы сөз эркиндиги бар Кыргызстандын мыйзамы боюнча дагы өзүбүздүн жазылбаган мыйзамдарыбыз боюнча дагы бул сөз эркиндиги бизде бар. Мурун деген массалык маалымат каражат бул 5-6 гезит, андан кийин 1-2 телеканал болсо, азыркы учурда ар бир кыргызстандыкта өзүнүн мына Facebook десе Facebook'у, Twitter десе Twitter'ы, калган бүт баргандай мүмкүнчүлүктөр бар. Ошондуктан аны эч ким оозуктаган жок. Элдин баардыгы өзүнүн оюн, өзүнүн пикирин ачык билдирүүдө. Ушул эле мыйзамда бири-бирине карама-каршы келип калган ченемдер көп экенин жана оңдоп түзөөлөр керектигин акыйкатчы Жамила Жаманбаева билдирди. Институт акыйкатчы с учётом анализа, который был нами проведен, с учетом мнений всех заинтересованных сторон, мы считаем, что этот законопроект, конечно же, подлежит доработке. Как вы относитесь к предложению спикера ввести ответственность за распространение ложной информации и так далее? Это в законе о СМИ? Да. Которая статья вы имеете в виду? Он сказал, спикер сказал, ввести ответственность. Вы знаете, на сегодняшний день наше мнение такое, что, конечно же, каждый человек с учетом того, что мы имеем на сегодняшний день, у нас есть онлайн-буллинг, у нас есть онлайн-террор. Мы, конечно же, институт Ахикачи считает, что какая-то ответственность, возможно, должна быть. Но в каком формате, это другой вопрос. Уголовный или административный?
Нет, мы считаем, что уголовное, конечно же, это перебор. Президенттик администрация 2022 жылдын сентябрында ЖМК жөнүндө мыйзам долбоорун иштеп чыгып, коомдук талкууга чыгарган. Документте салттуу ЖМКлар менен катар вебсайттардагы каттоодон өтүшү керек деген ченем колдонулуп, ЖМКны каттоо жана кайра каттоо процедурасын татаалдатуу сунушталган. Юристтер президенттин администрациясынын азыркы бийликке жакпаган вебсайттарды жоюп, ЖМКнын ичине киригишүүнү каалап жатат деп эсептеп, мыйзам долбоорун сынга алышкан. Кошумчалай кетсек, жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндөгү мыйзам 1992 жылы кабыл алынган. Андан бери ага өзгөртүү жана толуктоолор гана киргизилип келген. Тууну өзгөртүүнү демилгелегендердин бири Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев мамлекеттик туу өзгөрө турганын билдирди. Бул тууралуу ал бүгүн 31 октябрда ЖМКлар жөнүндөгү мыйзамды талкуулаган жыйындан соң журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып билдирди. Турага коомдук пикир эске алынарын, ошол эле учурда тууну өзгөртүүгө каршы чыгып жаткандардын көбү фейктер экенин айтты. Кандай болот эске алганда, себеби коомдо мына каршы пикирлер көп болуп атат. Ар кандай социалдык тармактарда изилдөө жүргүзүлдү. Албетте, анын жарымы жалган, жарымы чын, тролдор жасап атат, фейктер болуп атат. Ошол учурда туура сындар бар, туура эмес сындар бар, алардын баарын карайбыз. Авторлор дагы авторлор менен дагы коомдогу бир топ активдүү жарандар менен баардыгын чүйүп эске алып жасалган аракет. Демек өзүңүзгө? Албетте. Тууну өзгөртүү сунушуна Жогорку Кеңештин депутаты Тазабек Икрамов каршы экенин билдирди. Ал демилген ишке ашыруу өлкөгө миллиарддаган чыгымдарды алып келет дейт. Менин оюм сөзсүз түрдө каршы. Бул маселе, бул желек деген, бул оңой эле бүгүнкү күнү алмаштырып сала турган нерсе эмес. Биз эң маселе бул жерде миллиард деген каражат кетет. 7 миллион адамдын паспортун алмаштыруу, машиналардын номерине чейин алмаштыруу, ар бир печаттарды алмаштыруу, бул деген миллиард деген акча кетет. Буга кете турган акчаларды биз детский больница куруп койбойлубу, жакшынакай кылып бала бакчаларды курбайлыбы? Эми бир эч бир мындай кажет жок дейт элем да. Желегибиздеги күндүн нурунун түздүгү менен азыркы бүгүнкү көзүбүзгө жакшы көрүнүп келген желегибиз менен калыш керек да. Бул жерде миллиард деген акчаны жөн эле асманга сапыруу же болбосо кетирүү бул туура эмес. Эң негизгиси жөнөкөй жарандан баштап бүгүнкү күнү өкмөт башчыга чейин, министрлерге, депутаттарга чейин мамлекетти сүйүп, мамлекетке патриот болушубуз керек. Мына ошондо гана түзөлөт. Анан тууну өзгөртүп жүргөндө эле анан ошого карап эле оңой болуп кетсе кандай жакшы болот эле. Андай болбойт. Бүгүнкү күнү мына бюджетти аны айтасың, элдин маселесин айтасың, акча жок деп келет да. Эми желегибизди алмаштырганга ушундай чоң каражатты кетиргенди мен каршы элем да. Белгилей кетсек, тууну өзгөртүүгө желектен авторлорунун бири Бекболсун Жайчыбеков дагы каршы экенин билдирип, туунун авторлары аны өзгөртүү тууралуу эч кандай демилге көтөрбөгөнүн айткан. Мунун алдында төрага туунун баштапкы үлгүсү жоюлуп кеткенин авторлор дагы айтып жатканын парламентте билдирген. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин Next TV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Садыр Жапаровко кыргызстандыктардын 80-91% ишенет. Бул тууралуу Карасаев атындагы Бишкек мамлекеттик университетинин коомдуу изилдөө борборунун маалыматында айтылды. Маалыматта айтылгандай, өткөн аптада өлкө боюнча 1518 адам сурамжылоодон өтүп, калктын 80%дан ашыгы бийликке ишенерин, 70%дан ашыгы өлкөнүн эл аралык аброю жакшырганын, 60%дан ашыгы өлкө жетекчилигинин уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөшүү боюнча аракеттерин колдой турганын. Ал эми 65% Кыргыз Республикасынын Министрлер кабинетинин аппарат жетекчиси Акылбек Жапаровдун ишин оң баалаганы айтылат. Сурамжылоонун максаты кыргызстандыктардын учурдагы маселелер боюнча коомдук пикирин өлчөө экени көрсөтүлгөн. Ал арада Бишкектин вице-мэри Нурдан Орунтаев Беладжо ресторанынын көрнөгүн демонтаждады. Чиновник Instagram баракчасына өчүрүлүп жаткан көрнөктүн сүрөтүн жарыялап, бардыгы кыргыз тилинде болушу керектигин жазды.
Кудай берген кыргыз тилинде жана өзүбүздүн кириллица тамгасы менен жазып койсо болбойбу? Жакшынакай кылып Беладжо деп. Албетте өзүбүздүн тилибизди жана тамгаларыбызды сыйлайлы. Бренд кылгыбыз келсе кыргыз патент деген бар. Ошол жака барып патентти алып, тийиштүү иш кагаздарын алып иштеш керек туугандар. Буга чейин соцтук тармактарда аталган ресторандын кызматкерлери кыргыз тилин шакабалаган тасмасы тарап талкууну жараткан. Кийин мекеме бул үчүн кечирим сураган. Тоодо өскөн гүл үчүн, гүлдү жеген уй үчүн, уйду саган биз үчүн, анан бизди баккан жигиттер үчүн ичип коелу. Жогорку сот Фархат Исмаиловду депутаттык мандатынан ажыратуу тууралуу шаардык соттун чечимин күчүндө калтырды. Мандатынан ажыраган дагы бир депутат Фархатбек Алимжанов дагы жогорку сотко даттанган. Бирок азырынча анын доо арызы карала элек. Эки депутаттын мандатынан ажыраганы тууралуу 6-июлда белгилүү болгон. Мындай чечимге алардын дипломдорунун жараксыз деп табылганы негиз болгон. Кийин алар Боршайкомдун чечимине каршы сотко доо арыз менен кайрылышкан. Бирок Бишкектин административдик соту арызды канааттандырган эмес. БШКнын мүчөсү Узарбек Чылкыбаев депутат болуу үчүн талапкер жогорку билимге ээ болушу керек деген талап 2021-жылы киргизилгенин билдирген. Анын айтымында ага чейин талапкерлерден диплом талап кылынчу эмес. Президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен өткөн жылы марттан тарта УКМК бардык аткаминерлердин дипломунун аныктыгын жана кош жарандуулугун текшере баштаган. Атайын кызматтан жасалма диплом эңеле көп берилген окуу жай катары Кыргыз Улуттук Университети шектелерин билдиришкен. Бүгүн Октябрь райондук сотунда Бишкекте киши колду болгон 3 адамдын өлүмү боюнча кылмыш ишинин материалдарын изилдөө аяктады. Жыйында киши колду болгон Алтынай Канзаманова менен айыпталуучу Чынтемир Ашыралиевдин 2015-жылы сүйлөшкөн сөзүнүн аудиосу угузулду. Аудио тасмадан Канзаманова Ашыралиевден карызга алып кеткен акчаны кайтарып берүүнү сураганы белгилүү болду. Буга чейин шектүү маркум аял менен жакын мамиледе болгонун танып жаткан. Видеодон киши колду болгон Алтынай Канзаманованын энеси кызын жана эки небересин өлтүрүүгө айыпталып жаткан шектүүнү чапкысы келип, бирок конвоирлер токтотуп калганын көрүүгө болот. Эскерте кетсе, кылмыш иши үстүбүздөгү жылдын февраль айында Бишкектин 5-чи кичи районунда катталган. Анда бир үйдөн аял эки баласы менен өлтүрүлгөн. Шектүү катары УКМКнын мурдагы кызматкери Чынтемир Ашыралиев кармалган. Кабарлардын бүгүнкүгө алынган топтому ушулар болду. Саламатта туруңуз.